Атамекен партиясының қамақтағы лидері Өмірбек Текебаев авақтан ауруханаға қотырылды. Бұл туралы Атамекен фракциясының лидері Алманбет Шықмаматов білдірді. Анын айтымында консилиум болып, Өмірбек Текебаевке аритмия, стенокардия, гипертония деген аурулардың диагнозы қойылып, бүгін ұлттық кардиология борборына қотырылды. Текебаев бұға чейінде 31 июльда 47 авақтан ұлттық кардиология жана терапия борборына қотырылып, кардиология, неврология бөлімдерінде дарланған. Августтун этегинде онколог дарыгерлер ага калкан безиндеги шишикте операция жолу менен алууну сунуш кылышкан. Бирок саясатчы жана анын үй-бүлөсү операцияга макулдук беришкен эмес. Текебаевдин стационарда дарылануу курсу аяктагандыгына байланыштуу 14-сентябрда ооруканадан кайра 47 абакка которулган. Текебаев 2017 жылы камакка алынган. Анын иши кайра каралсын деп ушул жумада парламенттеги комитет чечим кабыл алды.